Саламатсыздарбы, урматтуу шоу бизнес сүйүүчүлөрү! Эгерде сиз биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписаться баскычын басууну унутпаңыз. Бул сиз үчүн оңой эле, а биз үчүн абдан керек. Каналдын өнүгүшүнө салым кошконуңуз үчүн чоң рахмат. Спортко акча коюуга 1xBetти сунуштайбыз. 1xBetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң «Пополнить счет» дегенди басып туруп, 1x Money KG аркылуу Анварга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xBet — ишенимдүү букмекер. Айчүрөк Иманалиева балдардын ата энесинин тарбиясына көргөнү маанилүү деп Анжеликага айттыбы? Ырчы Айчүрөк Иманалиева кызы Аэлита менен жолдошу Таалай мырза менен түшкөн сүрөтүн Инстаграмдагы жеке баракчасына жүктөп, «Турмушта ар кандай нерселер болот. Балдар атанын да, эненин да мээримин, тарбиясын көргөнү маанилүү. Айрыкча кыз бала атасына жакын болот экен. Мен дайыма мен көрбөгөн жакшы нерселерди балдарым көрсө экен деп аракетимди кылып келем. Кызымды жаныңдай жакшы көрүп, ар кандай колдоп жүрөр атасы бардыгын көрүп, тилегимди орундата алганына каниет кылам», — деп баяндама жазып койду. Постту окуганда жөн гана үй бүлөсү тууралуу жазылып турса да, айрым интернет колдонуучулары Айчүрөк Иманалиева муну атайын Анжеликага тиешелүү кылып жазды деп кабыл алышты. Ырчынын катталуучуларынын көпчүлүгү «сөз ээсин тапты» деген маанидеги пикирлерин калтырышса, айрымдар түздөн түз эле «Анжеликага тиешелүү сөз экен» дешти, а башкалары ырчынын үй бүлөсүнө бакыт каалашты. Булак Барометр чекит kg. Биздин каналга жазылып жана акыркы жаңылыктарды билиңиздер. Эске сала кетсек, сайттан алынган кабарлар үчүн биздин канал жооптуу эмес.